бөрөө тасмасында гана. Бир бөлмөлүү батир жана 100 ашуун билеттер сиздерди күтөт. Кененирээк маалымат көп бөрүү чекитке жөө сайтында. Киного билет алып, дароо лотереянын катышуучусу болуңуз да мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыз. 20 сентябрдан баштап бардык кинотеатрларда көп бөрүү. Урматтуу каармандарыбыз жана көрөрмандарыбыз, сиздер менен биргеликте сапарыбызды баштайбыз. Анда эмесе эртеден бери сөз кылып, эртеден бери жар салып күтүп жаткан меймандарыбыз буюрса келди. Жаңырган сааттын жарым сааттыгына кирдик, кадырлуу радио урмандар. Келиңиздер, андай болсо 102.9 жыштыгы бул Бишкекте, 93.7 Нарын Чолпон Ата, 88.1 жыштыгы Алталаста. Бизди жеке эле угуп эле тим болбостон, биздин фейсбуктагы баракчабызга түздөн түз азыр эфирге чыгып аткан учурубуз. Келиңиздер, бизди ал жактан Медиа Манас деген аталышта каналыбызды катталып, баракчабызды таап алып туруп, видео версиясындагы көргөнгө сизде мүмкүнчүлүк бар. Конокторубуз жөнүндө кеп салалы, андай болсо баягы баатырдын даңкын алыстан ук жанына келсең. Бир киши демекчи, мен деген элди ыйлаткан тасмаларды жараткан, элдин жүрөгүн толкундаткан тасмаларды жараткан Руслан Акун бизде конокто. Жана ошондой эле мына ушу кыргыз элин бир ирет силкинтип, жигиттердин жүрөгүндөгү жигиттик сезимдерди ойготуп, улак тартыштын жолун, намыстын жолун жана ушундай кол кайрылып сынып кеткенге чейинки бир образдарды жараткан Эмиль Эсеналиев бизде конокто. Ассалам алейкум, кош келиңиздер. Саламатсыздарбы? Чоң рахмат. Салам. Кандайсыздар? Сиздерди сурайлы, баардык жака чуркап жетишип атасыздарбы? Кандайсыздар? Бизге окшоп чакыруу жасагандар аябай көп болсо керек, келиңиздер, келиңиздер деп. Эмилге көп, мага анча эмес. Анан ичиңиз күйбөйбү? Эмилге көп болду. Жок. Эмилде бара берсин. Башка иштери көп, уйкудан калбай. Бир аз кечигип калдык, биз дагы бир эмеден келе жатканбыз, эфирденчи. Ошого тилек каршы бир аз жолдо тыгын экен. Түшүнөбүз дейли, келгениңиздер үчүн ыраазычылыгыбызды билдирели. Сиздердин тасма жаралгандан кийин мындай көптөгөн жалгыз гана Кыргызстанда эмес, коңшулаш мамлекеттерде дагы ойлорун жаратып атышыптыр. Сиз өзүңүз окудуңузбу казак туугандардын сиздин тасмаңыз тууралуу жазган? Салып жиберишти мага, мен окуп чыктым. Гүлнар Абикеева деген кино сынчы бар, ушу белгилүү. Ошол жылы сөздөрү жазыптыр биздин, деги эле биздин көкбөрү эмес, негизи эле кыргыз киносунун дарегине. Албетте өтө сүйүндүрөт, кубандырат. Ал жакта дагы ачылышы болду окшойт, кино көргөзүлүп жатат азыркы учурда. Кандай кабыл алып жатышат? Анткени мен көчөө дагы бир жолу көрөйүн деп барып, чынын айтсам бош орун таба албай кайра келдим. Манас кинотеатрында. Манас кинотеатрындабы? Манас кинотеатрында ошондой. Ал эми негизи Казакстанга да чыкты да азыркы учурда. Ооба, Казакстанда да чыкты, баардык шаарларында чыкты. Көргөн кишилерге аябай жагып атат, жакшы кабыл алып атышат, жылуу сөздөрдү айтып атышат аябай. Бирок бул мындай десек, аякта баары бир бул көкбөрүгө, ушу улуттук спортко бизге караганда кызыгуу азыраак экен. Европалыкташып кетишиптирби? Көбүрөөк ошол жака да. Анан айтсаңыз, ушул тасманы жаратуу идеясыбы? Анткени бул сиздин киноңуз тасмасынын ичинде көп нерселер камтылган экен. Көп ойлор, пикирлер дегендей, проблемалар дегендей. Анча жыл бышырып жаздыңыз сценарийин? Биз сценарийин жазаардын алдында дагы бир журналист жигиттерибиз бар, Абдыбек Казиев деген. Ошол жигитти, анын командасын ушу ишке чакырып, алар ушу бүт көкбөрүүчүлөрдү, айла көкбөрүлөрдү карап, алардан интервью алып, изилдөө жүргүзгөнбүз да. Анан ошо изилдөөнүн негизинде ошол бизге мындай жер семирткич болду десек болот да. Анан ошонун негизинде анан мен сценарий жазып чыктым. Сценарийди болжол менен 8-9 айда жаздым отуруп алып. Анан ошо жыйынтыгында ушундай кино чыкты. Образдарды кандай тандадыңыз? Эмиль мырза кандай чекет келип калды тасмага? Негизи мага мен Эмилди бир жолу отуруп Инстаграм баракчасына кирип калдым дагы 40 мүнөтпү 50 мүнөт кантип ошо отурганын ошону билбей калыптырмын да. Өзүн баягы кичинекей кездеги Нарындагы бүт ошол каармандардын баарын, Нарындагы жана эмелердин ошо жаш балдардын баарын, кошуналарды баскан турганы, сүйлөгөнү, бүт күлдүргөн жерлерин ушуларды эстеп мындай бала чагыма барып келгендей болгом да. Анан Эмилди буга чейин көп таанып билчүбүз. Анан ушу жазып атканда дагы мен негизи ушу мээлеп жазам да. Анан ушул ролго ушу Эмиль туура келет болуш керек деп анан
Кандай алдыңыз? Ушу мугалимдин образын жазып чыктык да. Жок, мага музыкадан да бергени, физикадан да бергени. Колемге бардыгынан, э? Кадимки баягы айылдагы мектептеги мугалимдердин тартыштык маселесин да ал жерде чагылдырылып кеттир. А сизге кыйын болбодубу Эмил Мырза? Буга чейин көбүнчө баягы тамашалуу ролдордо жаратып келип, чыныгы профессионал ролуна ооба деп жооп бериш. Билбейм эми. Негизи бул кинодо деле баягы комедийный бир образ, бир эмен элементтер бар, э? Персонажды жараттым. Чогултулган персонаж. Ооба, анан кийин негизи мага башында чалган деле ошо кызыгып эле барып анан сценарийди окурум эле макулдугумду бергем. Ошо анан кийин кыйынчылыктар эми кыйынчылыктар ар бир эле кинодо болот негизи. Кичинекей кинодо, чоң кинодо эле кыйынчылык аябай чоң көп болот. Анан бул кинодо баягы профессионал команда болгондуктан адамдын көптүгүнөн Руслан Байкен профессионалдык өзүнүн көз карашы менен анан жакшы баягы мен дагы тамашаларымды айтып баягы кошулуп кетип импровизация болуп атып негизи жеңил эле болду мындай. Бирок кээ бир эмелер болуп атты, баягы учурлар ат үстүндө баягы такай жүрбөгөндөн кийин бир аз кээде болуп атты да. Бир жолу кээде кулап да калгансың. Бактын сенде жанагы бар го, эмесин колун таңып аткан кезинде тартатабыз, анан жаанды жаадыртатабыз, өкүртө тартып атып анан оператор эме болот, так бул жактан бирок момундай кылыш керекпи же кандай кылсак боя окшошпогал окшойт эме десе бул отуратмын депчи, беш мүнөттөй талкуулап атабыз, аяна чыдабай кетип балачы жок эме болду да, же Руслан Байкелер сүйлөшүп атса тигилер жамгыр токтотуп койбойт да, тип карап Руслан Байке ары бери басып баягы ойлонуп атат да, эми а тигилер токтотуп койсо болот да, жок токтотпойт да, сонун уруп атат, мен деле тура турсам болот мындай, мен деле отурам кара. Эмне бул эртелеткилесиз? Анан барып Руслан Байке кайра. Эмил барды. Кургатып келдик. Мен карап-карап жаан окшошпой атат да. Жаан окшошпой атат. Анткени пожарныйдан өткөнбүз да. Анан жанагындай жаан атайын установканы алып келдик, койдук. Эмил уже сүйүнүп бишке кетем деп курган алган. Чачтым барым. Кайра айтып баба Эмилди алып келди кайра десем кайра келди ат. Суу баягы костюмду кийип алып кайра. Кайра отургузуп кайра жаап. Кайра бактын түбүндө. Ооба, кайра бактын түбүндө. Ошо жини келип монтетканы ошо экранда көрүнүп жакшы болду наоборот. Сизге керектүү кадрды берген турбайбы? Жакшы болгон э ошондо. Анан негизичи ушундай сиздин могу киноңуздун карап көрүп көрүп атып мындай сапаттуу тартканда ошол эле учурда кассалык түрдө тартканга жана ошол эле учурда анын ичинде жалгыз гана ушул жакты ойлоп кете бербестен сиздики мындай башкача дагы ойлор камтылат да. Анан мындай кыйын эмеспи ошону кинонун тили менен баардыгын экөөнчөгү алып кетүү? Негизи кыйын. Эми бизде эл негизи эле бул ушул комедияга жакын экен, мындай аябай күлдүрүп эме кылганга. Анан мындай тасмаларга кичине бир кандай десем кичине кылдаттык менен барышат экен да. Биринчи барып көрүп анан эме болсо ошондой. Анан негизи мен деле бир ойлойт элем качан ушундай бир күн келет, ушу биздин байкелерге деле окшогон качан тартып атып анан ии ушунун акчасын актайбы актабайбы деген бир санасы жок. Өзүң жыргап тартсаң жыргал болуш керек деп эле ойлойм да. Эгерде ушинтип тартсак деп. Анткени ошо кино критиктерин да башка айткандарына караганда дагы ошо сиздин тасмаңыз кээ бирлерге мисалы үчүн көп кинолор да Жылдызбек биз деле барганда фестивалдык кино болуп калат. Көбү адам көрө бербейт, түшүнө бербейт дегендей. Анан каражатын актап атабы азыркы сиздин тарткан тасмаңыз? Анткени тартылган музыкасынан дагы үн коштоосунан дагы көптөн каражат кетти да. Ооба, сөзсүз түрдө. Бюджети азыр 30 миллион болду да, 30 миллион сом. Аны акташ үчүн биз 70 миллион жок дегенде чогултуш керек да. Анткени жарымын кинотеатр алат. Анан салык төлөйбүз, дагы башка төлөмдөр бар. Анан азырынча Кудайга шүгүр, да көрөбүз кандай болот. Жалгыз гана азыр Казакстанда көргөзүлүп атат э, башка дагы СНГ өлкөлөрүнө чыгышы мүмкүнбү? Кандай кабыл алышат негизи биздин тасмаларды? Биздин тасмаларды негизи уже айтыш кыйын. Бирок биз ойлойбуз биз деле бул кореядай же болбосо түрктөрдөй боло алабыз да. Биз деле жакшы сапат менен тартсак, жакшы эме кылсак биздин кинолорду деле көрүшөт. Анан ойлойм бул негизи эле ушу менин эмем кыялымда ушу кыргыз киносун ушу дүйнө жүзүндө көрсө деп элечи. Корейстердикин деле көрүп атпайбызбы биз?
ошол деңгээлге барсак деген. Жок көрсөтүүдө жаңылбасак, ошо бир кезде кыргыз киносунун кереметин жараткан азыркы тапта бир топ Улуумун деген ысымга ээ болуп калган агайлар дагы, кино режиссерлор дагы, кино сынчылар дагы жүргөндөй болду. Ошолордун сизге болгон пикирлери кандай болду? Эмгегиңизге болгон? Кандай кабыл алышты? Биз негизи чакырдык, анан кино бүткөндөн кийин деле алар менен сүйлөшө алган жокмун. Алар менен жолуга алган жокмун, алардын сын пикирин деле уга алган жокмун да азырынча. Бирок негизи кандай кабыл алышчу эле буга чейинки тасмаларыңызды, мисалы үчүн апамды издепте? Негизи мен ушул кино жаңы тарта баштаганда ушу ар кандай курстарга барып калдым да. Ар кандай курстарга барып калсам анан эми бул кино бул деген эми Ош базардын деңгээли деп эле ушундай мындай өйдөдөн төмөн карашчу да көбү. Анан мен түшүнчү эмесмин, алар эмне адам эмеспи же айырмасы эмне эмне депчи. Анан мен ошондо адамдарга кино тарткым келчү деп ойлочумун да башынан элечи. Анан коммерция кино кереги жок, анан бул эме деп эле. Анан балким билбейм, мен сын пикирин мага мындай кинолорумду деле бирөө бетиме келип мындай эме деп айта элек да. Бир жери мындай болуп калыптыр. Сен эмне эмне акмактык кылдың, эмне кылдың, мындай кылдың депчи. Бирок мен ойлойм, кээ бир мындай Улуумунга жакпашы мүмкүн. Мен аны толук эметем. Сиз айтпайсызбы, алар эми жана авторский эме тарткандыктан эми бул экинчи сорттогу кино деши мүмкүн да негизичи менин кинолорумду. Бирок мындай карап келсек, бир кезде мисалы үчүн ошо кинонун эме Жылдызбеге сен айтып аткандай кыргыз киносунун керемети Төлөм Шөкеевтердин учуру. Андан соң Советтер Союзу бүткөндөн кийин Эрнис агай, Актан Арым Кубаттар чыгышты. Анан азыркы учурда менин оюмча флагман болуп сиздер келе атат окшойсуздар, жаңы режиссерлордун катарын толуктап. Сиз да өзүңүз да кино тартып калдыңыз, анан айта кетсеңиздер, мындан алдыда эми кандай болот эми жыл алдыда? Биз ойлойм, жок дегенде бул эң биринчи кадам азыр Орто Азия аймагын багындыруу да. Биздин кинолорубузду Казакстанда, Өзбекстанда, Тажикстанда, Татарстан, ошол өлкөлөрдө жок дегенде бул түрк элдеринин өлкөлөрү арасында ошол жакка бир өзүбүздүн орунубузду ээлеп алсак, андан ары дагы биз өнүксөк болот да. Жеке эле жеке өзүбүздүн ушул кичинекей өлкөбүздү эметирсек, анда өнүгүү өзүбүздүн казаныбызды кайнай берсек э өнүгүү болушу мүмкүн, бирок ал өтө көп убакыт талап кылат, өтө көп мен топнеме эмелер тоскоолуктар көп болот да мен ойлойм. Тоскоолуктар негизи эле биз кичинекей өлкө болгондуктан мисалы үчүн бирок азыр деле болсо керек да э мисалы үчүн сиз башка мамлекеттер менен сүйлөшүүдө өзүңүздүн мисалы үчүн. Ооба, мисалы үчүн азыр биз орустар менен биргелешип кино тартсакпы деп атабыз Москвада ушу орустардын эмесине рыногуна. Ошол эле ушул Турцияга барып түрктөр менен иштесекпи деп атабыз. Азыр билбейм, ушул кинону көрсөтүп көрөбүз, балким аларга кызык болор. Көбүрү экинчи бөлүгү ал ошо түрк жигити бияка келип көбүрү ойноп калат балким. Балким Ватандаштар деп алар ошого кызыгышы кандай болот, ошол жагын да көрүш керек да. Эмил, сизге суроо узатсак, сиз мындай экинчи пландагы образды жараттыңыз. Сиздин да мисалы үчүн башкы ролду ойногуңуз келди беле, кандай карадыңыз мындай кинону көрүп атканда? Мен деле могун орунда жакшы ойноп коет белем дедиңизби башкы ролду? Анткени ал миң балада тартылганда жигит экен. Аны ойлонбоптурмун, себеп дегенде чын элеби? Эми негизи көкбөрүгө башкы каарманга ошо асыл кандай жигит керек эле да. Себеп дегенде меники эл мисалы кинотеатрдан деле көрдүк да, мен жөн эле отурсам деле эл күлө берди да, эл жөн эле күлүп атты да, мен сүйлөгөн жокмун. Даже мен аякта мындай фокус бери жакта болуп атты, мен ар жактан эл уже күлүп атты да. Главный герой андай болбош керек деп ойлойм да. Мисалы Чала Спортив фильмде мен башкы каармамын, ал жакта башка образ да ал. Ал же башка тема дегендей. А бул жакта көкбөрүдө башкы каарманга менин оюмча ушундай башкача образдагы башкача ойногон жигит керек болчу да. Мен болгондо кино анда көкбөрү комедия болуп калмак да. Азыр негизи эле сиз эмес, эми башка деле кыргыз актер ойносо болмок керек дегенди сиз ойлонгон жоксузбу мисалы үчүн? Жок, мен негизи менин ичим тар экен, мен ойлонуп кеттим. Анан ойлонуп кеттим, балким бул тиги коңшулашы рынокада иштеп атат депчи. Эми менин түшүнүгүм башка да ал жерде. Менин түшүнүгүм алар бизди, биз аларды чакырып мисалы кино жаатында мисалы чыгармачылыкта
өсө берген бул эң эле жакшы нерсе деп ойлойм да. Себеби мисалы бир кино болуп калышы мүмкүн, мени чакырып калышы мүмкүн. Бир кинолот биз да чакырышыбыз мүмкүн. Менин оюмча ушундай иштеше берген андан дагы бизге эң жакын калк бул казак эли да бир туугандарыбыз. Алар менен тыгыз мамиледе иштей берсек менин оюмча аябай жакшы деп ойлойм да. Эл дагы көп эле суроо беришти мага. Эл дагы баягы бул кайсы актер, бул кайсы бала кыз дагы драма театрдын бүтүрүүчүсү же кайдан чыккан жигит деп абдан издешти көрүнөт. Андан кийин анан баягы ысымдары казакча казак актерлор экенин билгенден деп ичиңе тартып биресе баягы бир элди ушундай бир ойго салуунун бир мисалы үчүн жетинчи ок өзбек фильм тарткан башкы рольдо ким? Сүймөнкул Чокморов. Ал кезде СССР болчубуз да десек мисалы. Мисалы Элина Абай кызы Эрмек Турсунов деген эң күчтүү режиссер бар. Анын операторы жанагы ошо Оскарларга чейин эмеге алып барган Курманжан тарткан биздин оператор постановщик Мурат Алиев деген агайыбыз кыргыз. Ошо Элина Абай кызы ошо мисалы үчүн Казакстанда ойноп келди. Негизи время жок деген ушу маданиятты саясатка аралаштырбай эле койсок жакшы болот эле да. Жок дегенде. Анткени эми саясат ушундай нерсе экен, мындай эки эл эмес, даже эки адамды кагыштырып коет. Бир тууганды. А биз маданият болгондуктан, маданият кызматкерлери наоборот тескерисинче эки адамдын башын кошуп тил табышканга жол көрбөш керек да. Мисалы үчүн мен чет жакта көп жүрүп калдым. Кыргызбы казакпы дароо бири бирин таап алышат да, жардам берет. Же билбейм бул кандай десем, ушу көк бөрүнүн сүйүүчүлөр арасында ушундай тема көбүрөөкпү кыргыз казак деген тирешүүчү. Балким ошондон болушу, кыргыз тараптан дагы казак тараптан дагы. Бирок мен ойлойм бул эмин айткандай деги эле бул ушул жана айтып атпаймынбы, ушу Орто Азиянын рыногу немете эл эл десек, биз ошо эл аралык ушу бир достукту чыңдаш керек да. Сценарийде эң аягында келип баягы эми жеңет экен, Аманат командасы жеңет экен. Аны айтпай туруңуз да, элдер көрө элек да. Жок. Аттын кулап калган. Спойлер. Эшесе өлтүрөсүз го? Айтпаш керек. Аягын атайын ушундай. Жок, болдуңуз. Кичине кызыктырып койлон да, бармандарда. Анан ушул эки сиздин сценарий жазып атканыңызда мага аябай жакты да, ошонун ичинде мындай байыркы жомоктор да бар экен. Мисалы үчүн аттарды тандап атканда дагы жана Толбай сынчы деле тандап атканда дагы өзүнчө карайт го. Ушул экинин баарын кайсы мектепти бүттүңүз эле? Каяктан чогултуп алдыңыз мындай? Сиз чоң ата чоң апаңыз көп жомок айтып берчү эле. Толбой сынчыны кичинекей кезимен эле жакшы көрчүмүн. Аябай мага жакчу да. Анан ошол жазып атканда дагы болгон ушул уламыш эмелерге бир сыйра кайтылып келип ушуларды дизилдеп чыктык, окуп чыктым да. Анан өзүм негизи Нарында 60 жылдык деп азыр номер 7 Матен Сыдыков атындагы деген мектеп бар болчу, ошол мектепти бүтүргөм. Анан бияка Бишкекке келгем, өзүм ошо Нарында чоңоюп өскөм. Түбүңүз каяк? Нарын шаар өзүбү? Түбү негизи меники кыргыз. Жок, мен өзүм да нарындык болгончу. Ат башылыкмын мен. Туугандан алып чыккан. Ай өчү аме кокку чай да берди деп. Жана эле айтпайсың ба, тамак пиширди эле. Эмил деле нарындык. А сиз да нарындыксыз. Сен эмне мафиясың? Жылдызбек, сен ошентпейсиңби? Сиз эмне мафия? Мафиясыңар деп э? Маска барсам ошентип коет. Сиз эмне нарындыктар бирөөнү тартып бересиңер? Анан негизи тасмаңыз аябай жакшы экен чындыгында. Кадрлар дагы, музыкасы дагы аябай жакшы тандалыптыр, жакшы болуптур. Сизди дагы бир жолу куттуктайм. Бирок эми ал ошол негизи, бул негизи биздин топко, биздин командага таандык бул иштин баарычы. Бирок баарын чогултуп турган режиссер да мындай карап кетсе. Эми ошол жана операторубуз постановщик Мурат Алиев агайыбыз болбосо жанагы кадрлар болмок эмес. Рысбек Усманов деген эң сонун композитор, байки биринчи жолу иштешип атам. Ушунчалык так, ушунчалык мындай так жүргөн байке экен. Немис деп айткым келбейт, эмнеге эмне үчүн немис, кыргыз немис болуш керек да. Кыргыздын накта кыргыз экен деп айтпайынчы, мындай жакшы сапат турат. Ошондой байке экен, аябай ошо музыкасы жагынан. Мисалы үчүн эле ошол эле биздин актерлорубуз
Ушакта суукта, ысыкта, жаанда ушакта чыдап тартылып жүрүштү. Биздин буга чейин келип көптөн бери иштешип жүргөн командабыз жанагы. Биздин койгон сүрөтчүбүз Максат Болотбек, монтаждын режиссёру Элдер Мадаким, биздин звукорежиссёр Калбек Шерниязов. Айтат грим Чолпон эже көп да. Негизи ошо премьера бүткөндөн кийин биз ошо баарын тааныштырышка эле бир 40-50 мүнөттө кетти окшойт. Аягында элдер дагы мындай зээрип кетти окшойт. Элдер чыга берди, чыга берди, чыга берди. Бирок көргөзүш керек демилдиктерин туура айтасыз. Анан эмне сиз айтсаңыз, булда деген жана кино тартылып атканда өзүңүздүн да сценарийден сырткары кошулуп кеткен юморларыңыз барбы? Мисалы үчүн эки бала көкпөрү тартып аткан мага аябай жакты эки баланын. Аябай көп. Көп эле. Аябай көп. Аябай көп. Биз бирок сиз уруксат бердиңиз э ошого. Эмил менен иштешип атканда негизи режиссурада бир эң бир эмени үйрөндүм мен эрежени да. Актерго, жакшы актерго тоскоол болбо деген бар да. Анан кээ бирөө бар эле башын оорутуп эле мындай мага бул керек деп режиссер болушту ойной берет да. А эгерде актер сонун өзүнүн эмесин аткарып атса бир жаңы импровизация жайына кой да. Анан Эмил менен дагы мисалы үчүн бир эме тартар да, үзүндүлөрдү тартар да. Экөөбүз тияка барып ёма. Момундай момундай. Сценарий да мондай жазылган. Бирок дагы жакшы иштебиз. Ойлон деп кетип калчумун. Андан кийин келсем эле Эмилдин эле сунуштары укмуш да. Мен ойлонбогондор. Анан ушу көп нерсесин импровизация орусча айтып коет экен, отыгрыш депчи. Ошондон баардыгы туулуп ушу Эмилдин талантына сөз жок да. Мисалы көбүнчөсү жана жактырып аткан эме Титаник мисалы жок болчу. Титаник жок болчу. Аны мен жөн эле тиякта менде микрофон күйүп калып бул жакта, анан мен деп ырдап жүргөм да. Урушсам экен мынтип эки жак карап, эйема сен эрде отурасың дейт оозу. Ошону бирдеме кылып кошуп көрсөң болбойбу деди да, анан как раз ошол сцена болуп калды да. Анан как раз чакырам менчи сценарий боюнча. Анан Нурслан эке давай ушундай кылып кой деп, анан ёманы мен ырч экенин билген эмесмин да. Чын эмеси бар экен да, үнү бар экен. Анан эле карасам ким музыка коюп койду эмне деп, жанагы кинотеатрда элдер эле түшүнбөй калат го, эмне болуп атат депчи, каяктан чыгып атат бул. Менде да ушундай болду да, көрсө микрофон өчпөй калыптыр. Анан ошо Эмилди эме кылып туруп ошо давай бир нерсе кылалы үнүнө депчи, кошолу мында деп сонун болду. Ошол жагы дагы, ошол жагы жок болчу. Жанагы камчы менен калысты чай ийген ал жок болчу, ал ошол жерден чыгып кеткен да. Жанагы мисалы үчүн кол сынгандагыдан кийинки уландысы да жок болчу, жалын деген да жок болчу. Ал ошо көп нерсе. Барып көрүңүздөр урматтуу мекендештер. Ар бир бираз бираз бүйүр кыздып кыздып кичине кичине элементтерди айтып алдык. Кинодо эле мен жок болчумун, ушу тартылып аткан байкем эри кошулсам болобу деп барып эле тартылып кеткем да. Бирокта кино тартып турбайбы деп элечи. Жок, эмеде көлдө эс алып жүрүптү Титаниктерди дагы элечи. Ошол жерден башылып калды. Тасмаңыздын баягы келечек пландары жөнүндө айта кетсеңиз, дагы кай жактарда көрсөтөйүн деп атасыз, таймаштарга кароолорго жиберейин деген да ойлоруңуз барбы? Жүргүзүлүш керек да ага үчүн. Негизи биз тартып атканда эң биринчи ирет ушул кыргыз элине ушунун сүйүнчүлүгүнө ээ болсо деген максатта тарттык да. Анан ошон үчүн көйгөйлөр да биздикилер да, биздин көйгөйлөр. Анан фестиваль эме дегенге мен буга чейин тарткам, кыска метраждуу тартып эме кылып, анан ага деле сууп калдым да негизичи. Мындай фестиваль эмеге дегедир мындай көп кызыкпайбыз. Анан фестиваль эмеге атайын эсил чакырып же болбосо бир киши чуркаса биз макулбуз, бирок өзүбүз чуркап эме кылганга убактыбыз да жок болот го. Анан мындан кийинки эми биз ойлоп атабыз ушу Өзбекстанга чыгарып көрөбүз. Азыр Өзбекстанда шарттар түзүлүп атат, мурункудай жабык өлкө болбой калды. Алакабыз жакшыраап атат. Түркчөгө которуп ушу түркчөгө түрктөргө көрсөтүп көрөлү деп атабыз. Анткени буга чейинки тасмаларыбыз жакшы кабыл алган да, биз ушу Туркияга чейин барып ушу сүйлөшүүлөр жүргүзүп келгенбиз да. Көчмөндөрдүн эмкиси ошол жакта өткөн атпайбы? Менин оюмча алып барылса кабыл алынып эле жакшы көрүлөт болуш керек деген ойдобуз. Көрөбүз эми, бирок бизде кыргызда негизи эле көкпөрүнө кыргыздай сүйгөн калк жок экен да. Анан канчалык түрдө башка элдерге ушул кызык болот
айтыш кыйын. Бирок менин оюмча өз бул тасма негизи жакшы качественный тасма болуп турбосу жетмакчы. Өзүн көрүүчүсүн табат деп мен ишенем. Убактыбыз аз калды, азыр сиздерге эркин микрофон берели. Мени сурабай калдык, эмнени айтайлык деп келдиңиздер эле? Бир мүнөттөн 60 секундтан. Эми баштаңыз керек. Ошо сиздерге чакырып койгонуңуздарга чоң рахмат. Буюрса биздин угармандарга айтарыбыз. Көкбөрү киносун барып өзүңүздөр баа берип келиңиздер. Жана ошондой эле бир бөлмөлүү балким батирдин ээси болуп каласыңар. Ал баягы дайыр жолу айта кетиш керек, баягы көбү азыр ушундай конкурс десе эле баягы ишенбейт да. Эми ал өзүлө утуп коет туш келген тиги Руслан Акын же Нурбек Айбашев тайкесине жеңине берип коет деп элечи. Андай эмес, алын деген эмне берип коет дейсиңби? Анма берет деп мен негизи гонорар квартира менен алмакмын деп. Негизи ошол нерсеге Руслан байк азыр өзү да айтып турушу керек, тиги кепилдик беребиз. Бир бөлмөлүү Батир Айт Групп компаниясынын атынан ойнотулуп атат. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат, сиздердин чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат чакырганыңыздарга, жылы сөздөрүңүз үчүн чоң рахмат. Биз үчүн бул өтө кубандырат. Негизи биз ушул чоң жоопкерчиликти сезип билип турганбыз. Биринчи тарыхта биринчи көңкөрүү жөнүндө тасма болуп аткандыктан өтө кылдаттык менен мамиле жасап болгон күч аракетибизди жумшадык. Эми Кудай буюрса ошо өзү көрүүчүлөр барып баамдап өзлөрүн эми эле айткандай баасын берер. Анан ооба, чынында биз кепилдик беребиз. Анткени биз ошо кинону көрүп тасманы көрсөткөндөн кийин ушул жаш жигиттер бар экен, ишкер Айт Групп деген курулуш компаниясы, ушу сиздердин көрүүчүлөргө ыраазычылык катары бир квартира эми баары бирине бере албайбыз да, бир ойнотуп көрөлү, ойнотолу деди. Анан биз аны сүйүнч менен эле кабыл алдык. Толугу менен кепилдик беребиз. Биз буга чейин эч кимди алдаган эмеспиз, эметкен эмеспиз, баардыгы ачык. Кудай буюрса 20-декабрда ким барса ошол билеттин артына жазат атын, фамилиясын, телефонун, анан атайын кутуча бар, кутучага салып 20-декабрда кудай буюрса ошол ойнотулат. Ушубузга караганда тасмада роль жараткан, эмгек алгандардын эч бири туугандары катыша албайт экен, э? Ошону, ооба, туура. Ошол бар, анан ошол азыркы ушул акцияны уюштуруп аткан ушул Айт Групптун тууган туушкандары катыша албайт. Кинотеатрлардын ээлерин Куда кудагайлар. Бирок эми кыргызда ал эме экен, оор экен, бирок ошондо да эме бар, тууган туушкандары, жакындары катыша албайт. Чоң ыраазычылык билдирели, ишиңиздерден баар тебериңиздер. Албетте кичинекей бир чырпыкты бир жерден казып алып башка бир жерге алып барып көчүрүп койсо деле, мисалы үчүн ошолго деле мисалы эмгек деп эсептелинет биздечи. А салыштырмалуу сиздер кандай зор эмгекти канча убакыттын ичинде жана жаңы муунга эскинин бир учкунун алып келип дагы бир ирет эскертип, биз ушундай балдар болгонбуз, ат чалында шамалдай ойногонбуз деген бир сезимдерди ар бир мырзага бир тартууладыңыздар деп айтсам жаңылбасам керек. Мисалы үчүн айымдарга делей өзүмдүн уулдарымды бир өзүбүз барып бир ирет көрүп кеттик, бирок эмки барышта ошо уулдарымды алып барып бир көрсөтөйүн деген бир ой болуп атам. Ар бир мырза атада ошондой бир сезимдер болуп атса керек. Ошондой сезимдерди тартуулаган сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерден баар таба бериңиздер. Эмил мырза, жылдызыңыз жана берсин. Руслан мырзага конкурент болуп кийинкисинде мындан мыкты тасмаларды сиз жаратыңыз. Биздин эшигибиз ачык, ар дайым жаңылыктарыңыздар болсо келип тең бөлүшүп туруңуздар. Сиздин тасмаңыз дагы, мен өткөндө дагы Айбек мырза келгенде да ошол дара кыры тууралуу сүйлөшүп атып дагы айттык, мындай жаңы муундун режиссерлору планканы көтөрүп койдуңуздар да. Буюрса сизденден да мындан дагы алдыда жакшы эмгектерди күтөбүз. Анан бул тасмаңызда чын эле баардыгын камтып турсуз, анын ичинде тарых да бар экен, азыркы көйгөйлөр да бар экен, анан ошол эле ичинде адамдын тандоосу да бар экендигин көргөзүп турсуз. Сиздерге да ийгиликтерди каалайбыз, дайыма эле сүйүнтүп келе бериңиздер бизди дейли да. Ал эми Жылдызбек экөөбүз эртеңге чейин кош айтышабыз. Бизде бүгүн конокто Салам Нью-Йорк апамды издеп жана Көкбөрү тасмаларынын жаратуучусу режиссер Руслан Акын жана мына ушул Көкбөрү тасмасында башкы ролдорду ойногон Эмил Эсеналиев конокто болду. Кадырман радио угармандар, биздин ушул эфирибизди ютуб каналыбыздан жана фейсбуктагы баракчабыздан бир аздан соң кааласаңыздар кайра башынан кайталап көрсөңүздөр болот. Аты жөнүм Жылдызбек Турсунбаев жана Шаризат Ибраева. Бүгүн болсо Кыргыз Түркмандаш университетинде расмий түрдө окуунун ачылышы да болуп жатат. Жалпы биздин кесиптештерибизди бул майрам менен да куттуктайбыз. Көрүшкөнчө угушканча дейбиз, аман болуңуздар. Рахмат. Таң аткан сайын